Ассалому алейкум, урматтуу Эмненин программасынын көрүүчүлөрү! Мен ушул азыр Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Түрк Майра деген айылына келдим. Мен болсо монтип жакшынакай эжелер тосуп алды. Бүгүн 94 жаштагы энебиздин туулган күнү, жок, туулган күнү эмес болсо дагы, бир сүйүнтө турган күн, сюрприз уюштура турган күн. 94 жаштагы энелердин ар бир күнү туулган күн, туурабы, эне? Ошого энебизден бир жакшы интервью алуу максатында келдик эле. Менин эне программасында ушул Асель деген кимиңиздер болот? Аяш небере болот. Аяш небереңиз, ушул атайын Москвадан буйрутма берип, ушул Айсалкын эже аркылуу демилге көтөрүлүп, мына ушул энебизди куттуктоо алдында турабыз. Жүрүңүздөр гана. Бул сюрприз, энебиз деле билбейт болсо керек. Энебиз өз алдынча баса алабы же баспайт үйүндө да? Урматтуу көрүүчүлөр, той астында турабыз, той болуп атат дейт. Тияктабы? Бул энебизби? Жакшы. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы, аман эсен? 94 жашка чыккан энебиз сизби, эне? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы, эне? Алхамдулилля. Аман эсен отурасызбы, гүлү күчтүү? Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр. Ден соолугуңуз кандай, эне? Ден соолугум жакшы, балам. Бул карып алыпсыз го, эне, 94, почти 100 жыл жашасаңыз дагы, эне. Кулагым сәл каттык сүйлөгөн. Катуураак сүйлө деп атабы, а? Эне, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшымын, Ден Кудайга. соолуктарыңыз жакшыбы? Отурасызбы, гүлү күчтүү? Бул «Менин энем» деген программа. Жалаң энелерди куттуктайм. Рахмат, рахмат силерге. Энелер үчүн. Рахмат. Ушул бир Асель деген ким болот деди? Небереңиз барбы, Асель деген? Неберем, Асель менин неберем. Ошол менин ушул энем, бейишим, энем деп ушул программага татыктуу деп мени жөнөттү. Ошо Москвадан атайын буйрутма кылып. Болуптур, Аселимем. Куттуктап коюңуз деп. Аселимем өнүп өсүп, келечеги кең болуп, мурадыга жетип, күйөө менен кошо арып, кошо карып, уул кыздуу перзенти болсун, келечеги кең болсун, балам. Кам болбогун, балам. Көп элибиз тынчыбыз, молчулук, көлчүлүк болсун. Катарында биз болойлу. Амин. Аллаху акбар, алхамдулилля. Гүлдү, жоолукту да берип берди сизге мондай. Живой гүл менен. Рахмат. Бисмиллахиррахманиррахим. Рахмат, балам. Азыр Асель эже менен сүйлөшө алабызбы биз? Ооба, чалып байлаштырып койсоңуз, мен да бир куттуктап сүйлөшүп коеюн дейт. Эне, канча балаңыз, канча небере, канча чөбөрө, кыбыра дегендер? Кудайга шүгүр. Неберелерим 56. Анан кийин 112 небере. Чебереңиз 112те. Кибиреңиз Чебереси 112. Чеберелер Урматтуу бир көрүүчүлөр. 112. Дагы онун кичине бар эле го. 9. Кыбыра. 9, 9 дагы бура дейт. Кудайга шүгүр. Канча балаңыз бар, эне? Канча бала? Балам 13. 13 бала. Кудайга шүгүр. Жакшы, 13. жакшы. Өмүрлөрүн берсин, а, эне. 6 кыз, 8 уул. 6 кыз, 8 уул. Ооба. Жакшы. Кудайга шүгүр. Эне, ушул 6 кыз, 8 уулду чоңойтом деп кандай турмушту баштан кечирдиңиз? Охо. Кандай турмушту кечирдик бул. Согуштар болуп, ушундай өгүз кочторду айдаганмын. Соко менен. Атка сокону кошуп алып, ону айдадым. О катта саздарда. Кудайга шүгүр. Балдарымды ачка койбодум. Жакшы бактым. Кудайга шүгүр. Бир балам Ооганга барып кызмат кылды, манауым. Кудайга шүгүр. Биттеси доктур болуп, 65пи, 66бы? 7, 7. Канча Маматкалык. 67. Ол доктур болуп пенсияга чыгып, Кудайга шүгүр, ондан балдары көп. Баарыга үй салып, жайма жай, мал кылып эсийге байлап. Кудайга шүгүр. Эч кем болбодук. Немистер уруш болгон маалда. Ошол жерде немистер айдап келген. Кызыл Кыяда немистер төрт катар кылып, баштары, баш жагы Мексет деген жерде болсо, аяк жагы чыгат, складта болот эле. Бечаралар немистерди айдап, олар кырылып кырылып кетти бечаралар. Кызыл Кыяга барсаң, мел мел мазар, немистин мазарлары. Энелер ушундай. А, кудайга шүгүр энди. Мээримин алып. Энди мындан буяка мындай күндөр болбосун. Бала чакабыз тынч болсун. Элибиз тынч болсун. Мамирчилик, токчулук болсун. Ынтымаалык болсун. Хамма мурадыга жетсин. Кем болбосун. Силер мурадыңарга жеткиле. Амин. Кудая парвардигар. Молчулук, көлчүлүк болуп, жаштар жыргап жүргүлө. Амин. Аллаху акбар. Алхамдулилlah. Урматтуу көрүүчүлөр. Аллага шүгүр. Аллага шүгүр. Үйрөнөбүз. 94 жашта. Кара Суудагы эң жашы боюнча чоң энелердин сап башында турат десек болобу? Айыл өкмөттүн эң бир карысы. Кайсы айыл өкмөттү? Сары Кулат айыл өкмөтү. Сары Кулат айыл өкмөтүнүн эң карысы, ушул айылдын, айыл өкмөттүн куту десек болот. Бу жерге келгенде, бу жерде эч ким жок эди мен келгенимде. Манеке, кудайга шүгүр. Бала чакам баары ушул жерде. Ушул айылдын теңи менин балдарым. 30 жылдык курулган. Кудайга шүгүр. Жакшы, эне. Азыр, эне, мына ушул балдардын жакшы чыкканы, балдардын жакшы сөзү, неберелердин жакшы мамилеси, ушуну менен сиз мына 100гө чыгып отурасыз да, эне, туурабы? Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Өзүңүз айткандай, сиз өткөргөн күндөрдү сизден кийинкилер көрбөсүн. Көрбөсүн. Абдан кыйынчылыктарды басып өттүм дедиңиз, а, эне. Согуштун малдарына тагдырыңыз туш келген экен, эне. Кудайга шүгүр. Көрбөсүн, көрбөгүлө, эми көрбөгүлө. Бу күндөр болбосун, кайталанбасын, Аллага аманат. Азыр заман кандай, эне, заман? Салыштырмалуу. Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр, азыр молчулук, токчулук. Иштегенге бар заман. Иштебеген жалкоолорго жок жаз. Кар жаман, балам. Иштегендерге бар, баары жок. Иштебегенге кар. Азыр өзүңөрдөн болдуңар. Ким иштейт? Барчылык, кудайга шүгүр. Кыйналбайт. Жакшы, эне. Эне, эми ушул сиздин бүгүнкү той болуп атыптыр, жакшылыктар болуп атыптыр, а бүгүн кандай нерсе болуп атат? Эмне иш чара болуп атат, эне? Кудайга шүгүр. Азыр бүгүн небере кызымды күйөөгө узатып атам. Мынакей. Кудайга шүгүр. Той бүгүн. Ай, кудайга шүгүр. Анеке. Кудайга шүгүр энди. Камчылык эмес. Жакшы, барчылык. Эми балдарыма нисап берсин. Хаммага тани саалык, ден соолук болсун. Алла кем болбосун, балам. Алла жан, міне. Байланышып коесузбу Асель эже менен, а? Мынакей, азыр байланыштабы, э? Асель эже, кандайсыз, жакшысызбы? Мынакей, сиздин эң жакшы көргөн досум деп айткан Айсалкын эже аркылуу мен келдим бул энебиздин алдына. Ассалому алейкум, Асалжан, ананай. Жакшыбысың, ананай? Жок, энем. Кудайга шүгүр. Жакшы. Шүгүр, шүгүр. Өзүң жакшыбысың? Жакшы жүрөсүңбү? Аллага шүгүр. Кудая, тениң таза болсун, алты саның соо болсун. Көптүн көлдүн жумулай момунун катарында Кудайым саңаям карысыңа битте карыбек фарзанд берип койсун, Алла. Тооба кылдым, Алла. Кудайым, мурадыңа жетип, кем болбогун, балам. Амин. Аллаху акбар, алхамда. Аллага шүгүр. Биздин багыбызга бар болуңуз, чоң эне. Кудай кааласа, Алланын насибini көрөм. Айтканың болсун, айтканың болсун, балам, анан. Кудайга шүгүр. Мейли, эсен бол, келесең кең бол, мурадыңа жет, балам. Амин. Аллаху акбар, алхамда. Мен айтканым келсин. Ананайын. Жакшы көрөм сизди. Кудайга шүгүр. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, алыстагы ушул Асель айым менен ушул энебиз байланышып алды. Эми ушул бүгүнкү энебиз тууралуу программа уюштурулуп аткандан кийин. Кимден маекти алып баштайлы? Эң улуусу энебиздин. Энебиз аябай сыймыктануу менен айтып калды: менин бир балам ушул Афган окуясы болгон мезгилде ушул кызмат өтөп келген деп. Ошол жылдар кайсы жылдар эле, сиз барган жылдар? 79 барып, 80 келдим. Биринчи барганбыз. О, баягы Уруш башталганда, горячий мезгилде барган экенсиздер да. Партизандарды чакырган биринчи аяка. Анан олорду солдаттардан биринчи болуп биз замен кылдык да. Ошондо энем кантип жөнөттү сизди? Ошол мезгилди бир эстеп көрүңүзчү. Апам мени ояка барышын билген жок. Мен бул жерден Мурманскийге барып служба кылганмын. Анан ошол апамдын ушул тарбиясы менен өтө эмгекчил болуп чоңойгон экенбиз. Ошол жерде аэродромду, ледовый аэродромду бир айда куруп бүтүрүп, музейге сүрөтүм илинген. Анан мен командирге эми мени ошол алдап иштетиш үчүн музейге илип коюп атасыздар да десем, жок, бизде военныйда ондай алдаш деген нерсе болбойт, сенин балдарың эмес, неберелериң келсе дагы ошол Мурманский областында, ошол немеде, музейде бул түбөлүк турат деп мага сөз берген. Азыр деле илинип турат. Азыркыча илинип туруш керек эми. Анан Одан кийин барбадыңызбы? Одан кийин мен ошол жерден Афган окуясы башталып кетип, биздер анан ошол жерден через Ленинград, Түркмөнстан менен Өзбекстандын Термизинен өтүп кеттик Афганистанга. Ошо боюнча барсак, эми өтө уруш маал экен. Партизандар бизди көрүп ыйлады, баары жаш балдар келипсиңер деп. Анан эми баргандан кийин тагдыр экен, тирик келдик, кудайга шүгүр. Ошондо энеме кантип билдирдиңиз анан кийин? Энем сиз барып келгенден кийин билип калдыбы? Жок, мен мындай командировкадамын, бир жерден бир жерге жылып жүрөмүн, апа деп кат жазамын, бирок анан силер кат жазбай эле койгула, баары бир мага тийбей калышы мүмкүн, биз жылып турабыз деп жашырып жүрдүм. Бирок эненин жүрөгү сезип жүрөт. Сезип, кийин билди да. Мен келгенден кийин апам ыйлап тосуп алып эме кылган, ыраса курсанчылык күндөр болгон. Жакшы, эми энебизди бир куттуктаң эми. Энебизди бир ушул апамдын энебиз бар эми үчүн апамдын жашоо өмүрүн керемет дагы дегендей. берсин. Апам ошол эркек эле болуп калган эмес экен. Пешенебизге ошол баардыгыбызды кетмен чабыштан баштап бар жокту үйрөткөн ушул апам болот. Ошол апамдын эмгегинин үстүндө азыр мынабу ушул жердеги балдар баардыгы бир кам жерибиз жок. Баардыгыбыз азыркы акыркы замандагы үйлөрдү куруп, бирден экиден машиналарыбыз бар. Дыйканчылык кылганыбыз дыйканчылык кылабыз, доктурлук кылган доктурлук кылат. Баардыгын окутуп, илимдүү, билимдүү кылып, ошол азырын көрүп отурат апам бечара. Дагы отура берсин, дагы өмүрүн берсин Кудайым. Апам мына 29-жылкы, о азыр кыйлага чыгып калды. Эми дагы өмүрүн берсин апамдын. 100 жаш деп койсок, сыймыктары менен айтсак жарашат. Жарашат, жарашат. Дегенде мындакей Пайгамбар жаштан кийин 2 жаш жөндөп эле берет да шарият боюнча. 100гө жакындап калды. Энебиздин батасын алып, ушинтип бакубат өмүр сүрүп жүрө бериңиздер. Батасы менен ушундай жүрөбүз, Кудайга шүгүр. Баардыгы эч кам болгонубуз жок, баардыгыбыз эле жакшыбыз. Энебиз Ушул бар үчүн. жерде баардыгы сыйлашат, урматташат, жакшы семья, үлгү алып ушундай болгула деп айтышып жүрөт баардыгы эл арасында дагы. Рахмат. Бар болуңуз. Рахмат, Бар болуңуз. рахмат. Сиз канчанчы уулу болосуз ушунда? Мен эң чоң эжем 51-жылкы, 53, анан акам 56, анан 58 эжем бар, анан мен 60мын. Менден кийин 61и бар. Эң кичине укам бүгүн кызын кыз берип атат. Ошол апамдын эң кичине небереси турмушка чыгып атат. Калганы баары бала чакалуу. Мен дагы 12 неберелүү болдум. Кудайга шүгүр, баардыгыбыз да, мен эми сал азыраак болуп калдым, башкаларыбыз да көп менден дагы. Сизде азыраак 12би? Азыраак 12. Бар болуңуздар. Эже, сиз ким болосуз? Мен үчүнчү кызыммын. Үчүнчү кызы. Эми энебизди бүгүн мактабына качан мактайбыз? Эң чоң эжем 73кө кирди. Кийинки эжем 70ке кирди. Акам 67, мен 65. Ушундай энебиз бардыгы сыймыктанабыз. Энебизден Алла ыраазы болсун. Омуру ушул берген омурлардан Алла ыраазы болсун. Апам дагы ыраазы болсун. Ушу балдардын жакшылыктарын көрүп, төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин. Заман тынч болсун, элибиз ток болсун. Аллага мактоолор, пайгамбарга салам салаваттар болсун. Ушу биз туугандардын ортосунда ынтымакчылыгыбыз кетпесин, тынч болойлу. Амин, амин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Келиңиз, эже. Сиз канчанчысы болосуз? Мен жетинчиси боломун. Жетинчи. 63-жылкымын. Мына абам менен апамдын, кудайга шүгүр, ушунчалык уул кыздары бар экен, ошолор жакшы тарбиялады. Жүрөбүз баардыгыбыз, балдар кыздарыбыз дагы жакшы, баардыгыбыз ынтымактуубуз. Кудай мына бүгүнкү турмушка чыккан сиңдим бактылуу болсун, кошо арып, кошо карысын. Ушулардын озуларын укам менен келиним, апам, баардыгы озулуу көрсүн. Апам ыйманга бай болуп, өмүрү узун болуп, озулуу жашоодо жүрсүн, кудайым. Апам аркасынан биз дагы ошондой жашка жетели, аллахым. Рахмат, рахмат. Аллахым сөзсүз жеткирген болсо энебиздин батасы менен, а. Апабыз неме кылган, атабыздын дагы акырети абат болсун. Атабыздын өткөнүгө дагы 20 канча жыл болду. Ошо атабыз Арбак сезет ар дайым. Ооба, ошо бизди ушунчалык даражага жеткирген атабыздан дагы Алла ыраазы болуп, ошол жагынан берсин. Албетте, сөз анында сөз кылып койбосок болбойт. Арбак деген сезет, ооба, албетте. Тоо деген ошо ата болгон да. Ооба, атабыздын немеси. Сиз канчанчы уулу болосуз? Мен бешинчи уулу болом. Бешинчи. Алтынчысы болом общий. Мына акемден кийин менмин. Ушу кудайга шүгүр, мына бүгүн биз небере той өткөзүп атып, апам карысы бардын ырысы бар дейт. Ушу апам материалында туруп, ушу небере укабыздын кызын узатып атабыз. Ушу апама дагы эми дагы ушул өмүр тилейбиз, ден соолук тилейбиз, бактылуу каарылык тилейбиз. Мына ушу эжем бар, чоң акам аякта келе албай калыптыр кичине иштери менен. Менин чоң акам, менин чоң эжем, менин карындашым, менден кийин бул укам. Тынччылык болсун, энебиз көп жашасын, а сиздердин бактыңыздарга. Кана, аке, сиз канчанчысыз? Мен алтынчымын. Алтынчы. Ооба. Кана, энебиз жөнүндө бир сөз кылып бериңиз. Апам баардыгыбызды бакты, өстүрдү, чоңойтту, үйлөдү, жайлады, үйлүү кылды атабыз менен бирге. Анан кийин атабыз өтүп кеткенден кийин деле апабыз баардыгыбызды тез тез башыбызды бириктирип, мындай той топурда чогулуп отуруп турабыз. Анан эми апам жөнүндө айтсам, апам жаштыгында күчтүү аял болгон экен. Ошо жаштыгыбызда магазинден ун алганда эки кабынды мынтип байлап туруп эле эшекке ушинтип таштап коет эле. Кайраттуу болгон. Мындай эсептегенде, ошол 50 килограммдан болгондо 100 килограмм жүк болгон да. Эми азыр апам 95ке, андан дагы ашты. Эми карыды. Эмне дейт, баягы эрди карыганда көр дейт го, ошонун сыңарындай апам дагы карып калды. Жок, кудайга шүгүр, дагы деле бакубат. Биз менен биздин баардык иштерибизге, мына укам небереси кызын берип атканда дагы өзү башында туруп, бар жогун келиштирип, сүйлөшүп, эме кылып койду. Кудайга шүгүр, эми апама өмүр берсин, калгандарыбызга дагы. Амин, айтканыңыз келсин. Ушундай уюмдуу баардыгыбыз ушул жерге келип эле чогулабыз да апам алдында. Орду да. Ошо да, ордо ушул жерде жайгашкан да. Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр апамдын баарына. Бар болуңуздар. Кана, эже, келиңиз. Сиз кимси болосуз? Мен 11-симин. 11-чи. Ооба. Мен апама чоң рахмат айтам. Апа, рахмат, апа. Мындан кийин дагы озурда жашаң. Мына бизде да азыр көбү келбей калды иштер менен болупчу. Апам бир эле бизге эмес, коло кошуна, тууган уруктарга да советник болуп, көп адамдарды жакшы жолго, ажырашкандарды жараштырып, көбүнө советник болуп, акыл эс болуп жүрөт ушул маалга чейин, аллага шүгүр. Эми энебиздин бир ооз сөзүн эч ким кой дебесе керек, себеп дегенде бул касиеттүү энебиз бар да бул жердечи. Ооба, туура айтасың, туура. Менден назарына калгысы келбейт эч кимдин. Мынабу менден кийинки 12-чи, мына 13-ү. Ошол акам кызы. Келиңиз, эже. Куш келипсиңер. Куш келдик. Бүгүн апабыздын майрамы экен. Биздин периштедей болгон апабыз менен сыймыктанабыз. Мен апам менен, бир туугандарым менен, баары менен сыймыктанам. Апамды кол кошунабыз дагы миң айдын жүзүн көргөн эже деп келип, дубаларын алып, кыз берерде, уул үйлөрдө келип, апамдын дайыма дубасын алып кетишет, миң айдын жүзүн көргөнсүз деп. Бир туугандарым баары ынтымактуу, жакшы. Анан Асель айымга дагы рахмат айтам. Асель сиңдим, рахмат сага. Дайыма иштериң илгери болсун, эмне максат болсо максатыңа жет. Аллахым дайыма сага жакшылыктардан насип кылсын, ажыларга барып, Каабаларды табап кылышты насип этсин. Эки дүйнөлүк бактылуулук каалайбыз Асель айымга дагы, бир туугандарыма дагы, баарына узак өмүр, жакшы жашоо каалайм. Апама дагы бакубат турмуш, мындан кийин дагы дайыма өмүрү узун болуп, биздин периштебиз, нурубуз, үйүбүздүн берекети болуп жүрө беришин Аллахтан сурайм. Омин, айтканыңыз келсин. Аябай сонун сөз болду, сонун сөз болду. Ана, байке, сизге эми сөз кезегин берели. Сиз канчанчы баласы болосуз? Мен эң кичинекей, эркетай мен. Эркетай сизсиз. Ана, энебизге бир ооба да, дагы эле эркелегин койбойбу. Пенсияны сиз аласыз, пенсияны? Жок, пенсияны мен алмак белем. Кана, энебиздин мактанычы. Ошол апам менин ишенгеним апам. Эми апам барында эчтекеден коркпойм. Ушул тойлорду кылып атабыз. Ошо эжелерим, бир туугандарым баардыгы бар. Менден бактылуу киши жок, ошол, башка эмне дей Эң алам? туура сөз, өтө сонун сөз сүйлөдү. Апама. Ана, гүлдү тапшырып коюңуз. Эң кичинекей эркетай уулдарынан мен болом деди. Эң эркеси дагы, эң сулуусу дагы мен болом деди мынакей. Өзүнүн балдарын апам пенсиясы окутту да, билимдүү кылды. Ошо эң эркесин да. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сонун сюрприз, сонун куттуктоо, сонун. Асель айымга рахмат, Асель айымдын досу. Келиңиз. Бул жакта энелер сурат да, сиздер кимдер болосуздар? Биз эң келини болом. Канчанчы келин болосуз? Төртүнчү келин болом. Энебиз кандай адам? Келин катары бир Энебиз мүнөзүн сонун бериңичи. адам, бизге жакшы совет берип, бизди жакшы тарбиялап, чоң кичүү деп неме кылып, чоңдорду урматтап, эч сен менге келген эмеспиз. Ушундай үлгүлүү үй бүлөлөрдөнбүз. Үй бүлөбүз эле эмес, айылда эң айылдагы немелерге дагы советини берип, энем баардыгы сыймыктана турган семьяларданбыз. Рахмат, рахмат. Энебиз көп жашасын. Көп жашасын. Көп жашасын, сиздердин жакшы чайыңыздар менен. Чайыбызды ичсин. Келиңиз эми, Айсалкын эже. Мына ушул баса берилип айтып кое турган нерсе, ушу Асель айымдын аманат сөзү: мен эң жакшы досум, бир чети тууганым, сырдашым дейт. Ушул тойго өзүм бут басып келе албасам дагы, турмуш шартка байланыштуу, бирок ушул Айсалкын досум аркылуу ушул энебиздин бир батасын алайын деп бир ниет кылган эле да. Мына ошол нерсе бүгүн ушул Айсалкын эжебиз аркылуу дагы ишке ашып отурат. Сиз кимиси болосуз? Мен энем небереси болом. Акамдан кийин мени баккан, мен 14-кыз болом. 14-кызы. Аксакал небере. Неберем анан. Энем баккан. Ушу Аллага шүгүр, ушундай энемдин небереси болгонума шүгүр, ушундай чоң семьяда тарбияланып чоңойгонума шүгүр. Рахмат, Асель, сага дагы Алла ыраазы болсун. Ден соолугун берсин. Ден соолугун берсин, оорубай эч качан, эки дүйнө бактылуу болдосун. Аселге бир дуа. Аселге дуа. Ана. Омин. Аселден бак карасын, кызы дарысын. Кудая мурадыга жетсин, келечеги кең болсун. Эмне талап кылса, Алла мурадыга жеткизип, талабына Кудай берсин. Алла кем болсун. Аселханам. Аселханам менин кызым. Кудайга шүгүр. Рахмат. Кем болсун. Амин. Алла. Амин. Ар көп жашаңыз, эне. Эми, эне, бир тапшырмабыз бар да, бир тапшырма. Ошо менен сиздин батаңызды алып, программаны жыйынтыктайбыз. Бир эски ырлардан бир созолонтуп бериңиз, бир куплет. Эски ырлардан. Сиздин ырыңыз ушул үй бүлөнүн гимни да. Эне, суранышты да балдарыңыз. Эми армиянын катары аябай чоң экен, эне. Ошонун баардыгы суранды. Эй, башың көбөйгөр. Мен ырды билбеймин. Мен шу ырды билбедим. Кырманга чыкканда илгери, о, талааларга чыкканда ырлардан бир. Эки сабы калгандыр эсиңизде, эне. Кештирге. Шул ырдабадым, балам. Энең ыстыкта дагы, суукта дагы орозосун бир күн калтырбады. Орозосун, орозо күн ыстыкта келсе дагы, суукта келсе дагы, орозосун бир күн таштабады. Анан намазын дагы таштабады. Ошо беш убакыт намазын, орозосун таштабай келди. Апамды көрүп, биз дагы ошо кичинебизден ошону окуп, биз дагы орозо тутуп, кыйналсак дагы сүйүнүп сүйүнүп тутат элек. Апам ошо. Эне, канча жашыңыздан баштап намаз окуй баштадыңыз анда? Азыр ушундай маалыматтарды угуп калдым. Менби? 13 жашымдан намаз окудум. Алла ыраазы болсун. Намаз окуп, 13 жашымдан окудум. Атам 13 жашымда өлүп калды. Атам өлгөндөн кийин азыр болсо эми ыйлагым келет. Көрдүңүзбү, ошол ата эненин мээрими башкача да баары бир. Мына карабайсызбы, 100гө чыккан эне болсо дагы ата энесин эстеп ыйлагысы келип атат. Алла, атама намаз окуп, дуба кылайын деп намаз окудум. Кудайга шүгүр, атам жашыда өлүп калды. Ошону менен апам бечара бизди багып жүрүп, апам 73кө кирип, анан өлдү. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр энди. Эже, мына энебизди кыйнабай эле кое элемичи, бирөө жарым бир жакшынакай бир чыгармалардан аткарып бербейби? Эми ушул эстелик катары тартылып аткандан кийин бир куплеттен ырдап койбойлубу, кандай дейсиздер? Анан программаны жыйынтыктайбыз. Мына балдарым ырдасын деп тапшырманы берип атат. Бир куплет. Намаз окуганда сиз сүйлөбөдүңүз, келсеңиз. Алмагүл, сүйлөп кой. Келиңиз, энеңиздин жанында туруп сүйлөңүзчү. Периштени көтөрө аларыңы. Кара, сиз кимиси болосуз? Мен энемдин небереси болом. Небереси, энеңизди кутуктай бериңиз. Энем бизди баардыгыбызды өзү тарбиялап, өзү чоңойткон. Энеме рахмат, дагы көп жашаң, ден соолукта болуң, эч качан оорубаң, эне. Аллага шүгүр, энем бар, бактылуубуз биз баардыгыбыз. Эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин энеме дагы. Рахмат, сизге дагы чоң рахмат. Энебиз бар. Ушунчалыкка жеткирген Аллахымдын нуру да. Сөзсүз, энебиздин нуру эч кимде жок. Мынакей, жанып турган нуру азыр ушу тирүү кезде мына ушул жердеги тууган уруктун, бала чаканын негизги жашоосу да эне. Эми мына жанатан бери жакшы сөздөр айтылды, жакшы тилектер айтылды. Эне, бир бата бериң эми жалпы ушул жаамы журтка, балдарга, кыздарга. Дагы бир небересиби? Келиңиздер, мына сүйлөй тургандар болсо, келиңиздер, андан кийин анан жыйынтыктайлы. Айнура келгенде жакшы. Урматай, кел, кызым, сен дагы. Урматай. Эже, сиз кимиси болосуз? Небереси болом, кызымдын кызы Сүйлөй болом. бериңиз. Тайнемдин баары биздин бактыбыз. Тайнем бактыбызга дайым аман болсун. Тайнемдин ушунчалык балдарынын көптүгүн көрүп, биз дагы көп балалуубуз болгубуз келет, үлгү алабыз. Биз дагы ушундай ынтымактуу балдарыбыз болушун каалап, узактан келип тайнемдин дубаларын алып кетебиз. Сиз дагы келип тайнемди сүйүндүрүп атканыңыздар үчүн сиздерден Аллах ыраазы болсун. Рахмат. Бар болуңуздар, бар болуңуздар. Келиңиздер кана. Сүйлөй тургандардан. Апам биздин бактыбыз, башыбыздагы тактыбыз, өмүрүңүз узун, ырыскыңыз улук болсун, апа, дайыма. Дайыма. Болду, ушинтип эле ырдап койдуңузбу? Болсун. Атам армияга барып, анан кийин келген. Келгенден кийин ошо чечендерди сүргүн кылып алып келген. Сүргүн кылып алып келип, кимдин бош үйү болсо киргизген чечендерди. Болгар, грек. Анан кийин шу ким экенин билбейм, Харабра деп коет эле, Харабрасын экен унуям. Төбөсүгө такта койгон катындар эле. О маалда машина жок эле, пияда басат элек. Апам айтат эле: «Эй, балам, ушар болгула», — деп. Ушундай үйдөн эшикке чыксак, чыгып ана коңшунун үйгө барып чегилсек, анау үйдөгү тартылып жашкы сап койгонуңду шарт көтөрүп салып чыгып кетет эле. Анан кийин унум жок деп барып айта албайт эле. Ошондой күндөр өткөн. Алла, немистерди айдап Кызыл Кыяга келген. Алды Мексек деген жер бар эле, ошол жер аркасы Жигат Искелат деген Искелат бар эле, ошол жакта болот эле. Төрт катар кылып айдайт эле немистерди. Төрт катар кылып айдап, бечаралар өзүчө бакырып, ырдап өтүшүп, ошо шахтага салат эле олорду. Балам, Кудайга шүгүр, энди кийин. Жайга келип, немистер кетти, кудайга шүгүр. Гректер кетти, түрктөр кетти. Акыры бир Курма деген кызы өлдү ошо чечендердин. Ошо мазарга, мыйманын үйүнүн алдындагы ак дөбөнүн желкесиге койгон эди, жолдун боюга койгон эди. Шуну азыр бир жыл болду, алып кетти. Энди сөөгүн алып кетти бечаралар. Ошол жака алып кетти. Алып кетти. Бактайт экен өздөрүнүн сөгүнүн. Ошентип, ушундай күндөрдү көргөнбүз, бала. Эми кудай көрсөтпөсүн, эми амирчилик, токчулук, ынтымаалык болсун, кем болбогула. Аллажан, Аллажан, барчылык, молчулук, көлчүлүк болсун, амин. Кем болбогула, балам. Аллаху акбар. Кудай бактылуу болсундар, келечеги кең болсун. Кудай, элибиз, журтубуз тынч болсун, молчулук, көлчүлүк болсун, токчулук болсун. Аллажан, жакшылык күндөр болсун. Илгерки ондай ачарчылыктарды энди көрбөсүн балдар. Ойноп күлүп тынч жүргүлө энди. Тапкан тутканыңар ажата, аженеликке насип кылсын. Пашаларга тилең, апа. Пашаларга, паша. Пашалар тынч болсун, Кудайы. Пашаларыбызга эм Кудай барака берсин, нисап берсин, ак жол берсин. Келечектери кең болсун. Алла, Алла, мурадыга жетип, самаган милдеттерге Алла жеткизсин пашаларыбызды эм. Элибиз, журтубуз тынчтык болсун. Амин. Амин, Алла. Ушул кем болбосун, Парвардигар хаммасы. Мен айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Эми энди энебиздин батасы биз үчүн маанилүү дегендей. Асалханга битте дуа берип коеюн. Асалхан бечара мурадыга жетсин. Келечеги кең болсун. Эмне талап кылса, талабын Алла берсин. Кудайым, карыганда карыбетте битте уулбу, кызбы тууп алсын. Аллага аманат. Кем болбосун, мурадыга жетсин, балам. Амин. Аллаху акбар. Бар, урматтуу көрүүчүлөр. Сонун. Энди сен Кудая сүрөтчү болуп, өркүндөрүң эгиз, өрүштөрүң жайык болуп, Кудая мурадыңа жетип, эмне талап кылсаң, талабыңды Алла берсин. Кем болбогун, балам. Амин. Аллаху акбар. Рахмат, эне, рахмат. Ушул рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей 94 дээрлик бир кылым жашаган энебизди сиздердин назарыңыздарга тартып, сүйлөтүп, бир аз болсо көңүлүн көтөрүп, сиздердин мына ушундай программанын эң татыктуу программасын ортоктош кылдым. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай энеңиздер болсо, тайэнеңиздер болсо, чоң ата, чоң энеңиздер болсо, анда куттуктап калганга шашыңыздар. Себеп дегенде, мына ушул программа аркылуу мына ушул энелердин элестери сакталып калат. Бул бай тарых, эч кандай баасы жок белек. Рахмат, эне. Кудай буюрса, дагы бир жакшылыгыңызга келип, ушинтип сизди тартып, дагы бакылдап сүйлөп турайын, эне. Жакшы туруңуз, эне. Алла сенин ишиң илгери болуп, кем болбогун, мурадыңа жетсин. Эмне санасаң, санаганыңды Алла берип койсо. Аллаху акбар. Эң рахмат, жакшы туруңуздар, э? Жакшы туруңуздар, тойлор болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул эми балдарынын жарымысынын жарымы, ар кимиси ар жакта өзүнүн турмуш шартына байланыштуу түшүшөт. Мына ушундай байгерчиликте эң көп баягы армиянын генералы ушул энебиз дагы көп жашасын. Амин.